8-март майрамыңыздар құтты болсын айымдар. Айдай жарық болуңуздар, күндөй ысык болуңуздар, таңдай таза болуңуздар, тамчыдай тынык болуңуздар, кыраматаңыздар кут болсун, жана жүк болсун. Дүйнөдөгү жакшы нерселерди каалайм сиздерге. 8-март майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Баарыңыздардын ден соолугуңуздар болсун, үйгүлөлүк бакыт талай болсун, үйдө ыңалаган наристенин үнү дайым ар бир үйдө жаңырып турсун. Эне деген бул бардык нерсеге үлгүлүү болушубуз керек. Бардык нерсени ушундай камтыган бардык эне болуш керек экен. Эне азга дагы көпкө чөкпөй жүрө бериңиздер. Мынантип улкан ушу айылдык кеңешинин төрайымы, бул айылдыктар кеңешинин төрайымы болуш өтө кыйын. Буга айлык төлөбөйт. Ошо сиздерге бизге мынанча аял керек, мынанча аялды алып барайын, мынанча эне даңкын алып берейин, мынанча батыр эне болот деп өкмөт көрсөтсө дагы ошонун артынан мынаны кылайлы, мынаны мынтейли деп ол жерге барганда чоңдор деле баягы талантың бар, таанышың жок болот. Ол жерге барып чуркап, бирөөнү эже деп, бирөөнү ака деп, бирөөнү жеңе деп, бирөөнү эже демесе, мындай деле болбойт. Ошого дагы эпчилдик керек, ошого да тартынбай барып ошолорго кирип, сүйлөп айтат. Анан биз бул дагы аткаруучу, мен да аткаруучу. Өкмөт бизге кандай буйрук берсе, биз ошону аткарабыз. Биз мисалы үчүн улкан кече чын улкан болсо ана жерде жайлабайдын аягын жазып алса болот эле, эгер неме болсо дагы бир тууганын жазса болот. Мына реальный келатасыздар. Бардык неме келатат. Мен быйыл чындыгында бул ишке киришкеним деле жок. Эми көк көйнөгүм менен эч жакка барбайм деле десем, менин деле адресим ушундайлар чыкты. Эми ошонун үзүн көрүп, канча элдин немесин жүгүн неме кылып, эл үчүн, эл менен иштеш чындыгында өтө оор, өтө кыйын. Бирок элге да чыдаш керек. Элдин сөзүн да уга билиш керек. Ошону көтөрө дагы билиш керек. Эми элде кээде түшүнбөстүк болуп калат, кээде бирөө түшүнөт. Элдер да бизге оппозиция, сага да оппозиция. Ушу майрамдык маанайың жаркын болсун, ден соолугуң чың болсун. Ушу дипломдун артынан да көп жакшы иштерди иштей бер. Ушул салайын экөөңөр тең карыгыла. Күйөө дагы ушу аялына жакындан жардам көрсөтпөсө, бул дагы өтө кыйын. Сени менен кошо барып, сени менен кошо келип, баардык иш чарабызга катышып мына келе жатат. Салайдын да эмгеги чоң, сенин да ушул жерде мына эжелердей, сиңдилердей жакшы саналаштарың бар. Кыскасы ден соолугуң чың, өмүрүң узун, ишиңе ийгилик, дагы да көп иштеп, бирөөнүн алдында ыйлабай, өзүңдүн деңгээлиңди билип, ыйлабай, ишиңе ийгилик жүрөйүн. Рахмат. Токтойбуз. Баягыдан бери алды десе сүйүнүп, мына аппараттын кыздары, мына төртөөбүз күтүп, ушул жерден баягыдан бери жүрөбүз. Ушу ак жолуң башыңан оо болсун, ишиңе ийгилик. Жогорку кеңештин бүгүнкү депутатында эле болуп жүрө бер. Сиздин кыздардын тилектин атынан алып кой. Бардыңыздарга чоң рахмат. Коштоп сиздерге да чоң рахмат. Коштоп келгенден кийин күчүңүздөр менен алдым. Сиздер болбосоңуздар мен ала албайм элем. Эл болбосо, эл менен иштешпесе жалгыз барак эч кажымыз. Мен да бир нерсе айтып коеюн. Этно деген неме болот. Кошулма келе. Этнону алып келгиле койкуй, териден кыскасы этно десе дагы бирөөнүн үйүнө барып шалчасын алат, бирөөгө ошону акчаны берет, ошону көтөрүп барат. Гүл алып келгиле. Гүлдү дагы үйүнөн өстүрүп, ошо гүлдөрдү көтөрүп дагы районго алып барып, ошо гүлдүн немесинен дагы келип жүрдү. Чындапчы. Ар бир адамдын эмгегин баалап жүрүш керек. Биз эми мына жерде отурса кээ-биркилер айтат, Айгүл менен Улкан жөн эле концерт акча жейт дейт. Биз бир күндүк даталуу күнгө 2 аялды чакырып келиш үчүн 1 айлык, жарым айлыгыбыз кетет. Жалдырайбыз, кел дейбиз, эми өкмөтүбүз дотацияда болот, чай иштейбиз, ошентип атып элдин немесин алабыз. Мына дагы өкмөт курган ушинтип сиздерди элдин өкмөтүнөн калтырбай алып барды. Бул балага да чоң рахмат. Былтыркыдай эми чай болбосо да мына башыңыздарга ак жоолук салынып, кызыл гүлдөрдү алып, бир күн болсо да кичине көзүңүздөрдүн немеңиздерди алып алсаңыздар. Эртең саат 12-де ушу Шайыр апалардын концертин келип, көрүп,
Kichine ko'ngil açıp kettiңiздер. Ramazan kut bolsun, jana jup bolsun. Bayramыңыздар менен эжелер. Шундай жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө бериңиздер. Чоң ийгиликтерди каалайм. Biz erteng sizlerdi zalda kütüp alabız dep В мечтах отдать свое сердце, словно судьбу. Ищу тебя, тоскую всегда и везде, а близость только в снах. Султана